Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен силерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Камал Ата айылдык аймагынын, Камал Ата айылында турабыз. Токтомат Зулпуева айылдык аймагынын мына өзүңүздөр көрүп турган чекчейген өспүрүм Абдулладан чыгат экен. Жакшы келишкен өспүрүмдөр чыгарып жүрөт акыркы күндөрү. Бүгүн кандай өспүрүм келди, мына чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Абдулла, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Келдиңизби? Келдик, ден соолук жакшы, саламат. Ассаламу алейкум. Күндөн күнгө эле, Абдулла, тайлардын красавчиги чыгып атат го бу. Ай, Сүрөтү келиптир жаныбар, а? Сүрөт. Кашкалары хам бир башкача, өзгөчө го. Бою да бийик экен, а? Тайлардын супери келди. Супери Сүрөт. Келди. Сүрөт тиктеп отура берчү нерсеси келиптир, а? Издеген тай келди да. Эми бунун маалыматын берүүдөн мурда бир будан 3 күн болуп калды, 4 күн болдубу? Бир жума боло элек. 5 күн болду окшойт. Бир Ягуар деген ушундай бир жакшы өрт өспүрүм чыгардың эле, ошол тууралуу маалыматты берчи. Ягуар аке талаш болуп кетти. Талаш болуп каяка кетти? Казакстанга кетти. Машалла, Казакстанга бердиң. Бердим. Аркасынан Ягуарга коштан эки тай бердим ал адамга. Тай жаап калды. Мындай тайларды каяктан таап келатасың сен өзүң? Ака, короосун ачтым, Алла насип кылса. Эми чыгып баштадыбы бул? Ай, Башталыш экен да. башталыш, али көп чыгат мындай күчтүү тайлар. Бул эми маалыматты берем, бул жашынан баштайлычы жаныбардын. Жашы, аке, күзгө 3 жашар болот. Күзгө 3. Оо, Эми мындай күзгө 3 десең, көп түшүнбөйт экен да. Тишин көрүп алышат. Ошондо, Абдулла, бул жашына 3 деген бышты. Бирок айына жете элек. Айына жете элек. Ошону түшүндүрүп коелум да көрүүчүлөргө. Төрт казыгы таза, а? Тап таза. Бул эми эмне кличка? Кайманат коюлдубу? Койдук, аке. Хаммер деп койдук. Хаммер. Сен боюң канча чыгат өзүңүн? 67 чыгат. 67? Сен көрүнбөйсүң го биягынан айтса. Өй, бийик тай. Бой өтө бийик. Бой мындай. Мына өзүңүздөр да боюну байкап турасыздар, туугандар. Тегеретип мындай көрсөтүп койсок. Абдулла, мунун тишин да ачып коелу мындай көрүүчүлөргө калыс, реальный болуш үчүн. Оо. Метрге дагы коюп коелу, а? Боюң канча дейсиң эми? Болду, метрге хам коебуз, аке. Метрге дагы коебуз, а? Өзүбүздүн метрде. Так, мына тиши, аке. А, болду, ачтырбайт экен, а? Аз. Буга така дагы кагыла элекпи? Кагыла элек, аке. Така көрө элек. Көрө элек. Тайды көрүп турасыз. Тайды көрдүк, мынакей, көз тийбесин. Калыс болуш үчүн мындай. Евро уровеньден 1.65. 65 экен, а? Э. Жал түгөгөн жеринен мындай көрсөтүп коелучу Өзүбүздүн көрүүчүлөргө. метр менен 1.70 эле чыгып кетет. Метрде 65тен бийик деген, ала бер метрди. Мына машинаны өткөрүп берели, анан кийин чыгарышыбызды улантайлы, а? Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Абдулла, эми бастырчу ана басыгыны көрөлүчү. Басыгы хам өтө жайында. Эт жаныбар, мына көрүп турасыздар, туугандар. Ден соолугуна жооп берем деди. Боюну, тишини мынчалык эч ким ачып көрсөткөн эмес Абдуллачалык. Абдулланын шашын алып атат бул. Абдулла, сүдүрөп кетпесин. Тог жайында. Улан Хаммер сүдүрөп кетпесин. Баладай ойнойт экен, а, жаныбар. Көрүп атасыз го тогунда. Машалла, мына көрүп турасыздар, чаткаяктарында мына кеңдигини байкаңыздар, моюн сынды бериптир, кабаккашты. Ошондо Хаммер деп койдуң өзүң. Хаммер, аке, атабы чыккан Хаммер ат бар. Бул азобу, мингиби, ошону айтчы эми. Бир эки жолу минилген. Бир эки жолу минилген. Көкүрөктөрү да мындай Ошо кең айдан экен, э? Төрт казыгын кайра кайрадан. багылып туруп калды. Алган адам жакшы Мынакей. минги кылып Үйрөтүп тарбия алыш керек. Бир эки үстүнө чыгылган дедің, э, мына чаткаяктарын көрүп турасыздар, туугандар. Токтотчу эми, мындай жакын тамактан кармачы. Эми ток этер жерин айтчы, баасы канча? Расул ака, өзү көрүп атасыз. Жакшы нерселерди алам, кымбат алам бирок. Өзүң кымбат, жакшы, сынына, сапатына карап алып келем дегин. Сапат сынына көбүрөөк маани берем. Муну деле алган ценама карап жакшы кылып коеюн. Алган бааңа карап туруп. Башкаларда болсо деле 10 000, 12 000 цена коюшат. Болор жер 4700. 4700. Ооба. Жолуна кеми барбы? Түшүп берем. Жолуна түшүп бересиң, а? Кыргыз түшүп берген экен, түшүп берем. 4700 демек баасы. 4700. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Кудай насип кылса. Номерлерди эми айтып өтсөк, туугандар, экранда көрүп турган номерлер менен байланыссаңыздар болот. Хаммерди колдон чыгарбаңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.